Урматы туғандар, мына біз азыр постта тұрауыз, карантинный постта барын контролировать етіп отауыз. А сілер дағы азыр үйден шықпай, үйде не жаңықты көріп, лайк басып, комментарий жазып, дегенде, свайп қылып ол, Все, ладно, давайте. Күн сайын әлігер ол өлі ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня дөлі сүйлеу үйрі тажат сұлады бүт барыншы. Неге бас айзады? Ордус мен алмаш отыр олалшы. Неге? Мен рабочий стороны мол кенді көрсі. Бәрі некрасивай стороны кен. Ем түшіндіңіз бе? О. Мақыл? О. Ох, жылы тұр ой бәрі. Бұл жақтан су тамат тұр ой бі? Баштайлы, баштайлы әрдерек. Не жаңлық долбору өз берулерін баштады, андамесе жаңлықтар менен таныштыра кетелі. Жайқы каникулға айсалуға барған бала чоң апасы чоң атасынан қачып кетті. Эмне себептен қачты, алдыңғы мүнеттерді видео сюжеттен байқайлы. Чоң апасы чоң атасынан қачып кетті дейсіз бе? Ауа кішкей бала. Сіз қалбок жөнделі жомау айты отасы қолайым? Қошнаңыздың баласы жөнді айтып берсеңіз. Ойал, нормал ел ол үшін негізі. Біз негізі ан ошол күн эле уктук да, ушул көчөдө бат эле ушак кетет да. Аны тетиги чоң атасы алып кетип турго айылга каникулга, ошодон кийин өзгөрүп кетти дейт. Негизи шаардыктар болбойт айылга, болбойт эй. Мына биз шаарда шаардай, айылда айылдай жүрөбүз. Качы ал жакты мен эме этишим керек? Тур, убактым жок мен. Айылга барып келгениң тууралуу айтып берсең. Мен айылга эс алам деп баргам, кымыз ичем деп баргам, ат минем деп баргам. Бир жума эс алдым айылда, бир жума. Бир жума өткөндөн кийин мен саат 5 тойгонуп суу ташыдым, чөп жулдум. Мал сарайды жыйнадым. Кыскасы, бүт кара жумушту мен кылдым. Ал жакта сага өзгөчө мамиле кылып жатыштыбы? Негизи менин атым Макс. Бирок мен аякта эй орус, эй шардык, эй Полконский деп айтыштым. А ал жакта ушинтип сендей болуп, ал жакта кара жумуш кылып жүргөн балдар көппү? Ооба, өлө көп. Аяктан шаардан алып келип, айылга алып келишип, кара жумушту кылдырат. Айылга алып кетип атканда ушинтип сени алдап жатканын кайсы жеринен билсең болот? Мисалы, силерге тайкеңер келди. Анан айтат: «Эй, балам, чоңоюп калыптысың да. Канчанчы класс болдуң?» Бул сөздүн мааниси такыр башка нерсе деби? Ооба, мунун мааниси: «Эй, балам, сен чоңоюп калыптырсың да. Жүр менен айылга кара жумуш кылалы». Кыскасы, мен айылга баргым да келбейт, уктум да келбейт. Сиздин балаңыз айылдан качып келди. Анын айтымында өзүнүн чоң атасы менен чоң энеси аны аябай кыйнап иштетишкен. Бул тууралуу эмне деп айта аласыз? Негизи деген ал биздин кичинекей балабыз да, көкүрөк күчүгүбүз да, кичинекей май көтөн балабыз да, анан эркек болуп өсүп калды да. Анан айылга барып кантип жумуш кылмак эле, ак кол болуп өсүп калган, еще тем более кыздардын арасында өсүп калган да негизичи. Анан лешмейкер, мешмейкер дегенге тапшырам деп жүрөт, айылга чыдабайт го дейм да. Анан болсо мен атама тарта албай же балама тартып, ортодо мага эле кыйын болуп атат да негизичи. Эми негизи анда мен өлөйүн, анда мен өлөйүн деп эле жүрөм. Ушучу еще деген мен армиядан да качкам да мурдачы. Анан мени тартып атабы деп ушундай ойлоп коюп атам да негизи. Ооба, айылдагы жумуштарга чыдабай айылдан качып жөнөгөн бул бала өзүнүн чоң атасы менен чоң эмесин жамандаганын токтотпойт. Ал эми Максаттын атасы өзүнүн атасына жаман сөз айта албагандыктан ортодо чайналып жүргөн кези. Бул окуяда кимдин күнөөсү көбүрөөк экени азырынча белгисиз бойдон турат. Сиздер менен Эрмек Ташиев болду. Не жаңылык?
может настигнуть в самый неудобный момент. Но с сэндвичем «Той Босс» вы всегда сможете дать ему отпор. «Той Босс» – удали голод. Коомдук транспортты айдаган маршрутник байкелер өздагы өзгөчө шерин өткөрөткөн. Ал кандай шерини болду, кай жакта жолугушту, кийинки сюжеттен биргеликте байкап көрөлү, анда эмесе сөз кабарчыларыбызда. Маршрутка айдаган байке шерин өткөзүп дейсиңерби? Ооба. Конечкадан болотулуш керек анда шеринеси. Билбейм, сураган жокмун. Анда сурап көрөлү. Саламат Пайзада, ооба, азыркы учурда ушул квартирада маршрутка айдоочулардын шеринеси өтүп жатат. Ал кандай өтүп жаткан азыр чогуу билебиз. Саламат байке, шерине кандай өтүп жатат? Ой, сурайсың да, битком, битком, эй, болду, канча комната болсо баары толду, нормалдуу. Ой, кандай аяш, аяшым болот бул. Конверттер менен шерине, уксаң мына. Эй, жалаң тыйы менен кое. Жак бизде эз алалы да турабыз жүрүп. Эй, маке, сен неге кечип кел десең бир курук кылып келдиң го шек, э? Ай, давай, давай, кире. Зал бош, зал бош. Эй, бирөө батыролу. Эй, өткүл, э? Бош, и. Кир жыл, э? А, жок, сен. Сен батпай калдың, батпай калдың. Жок, бакеш. Через 2 часа дагы бир шеринде болот, ошого кел, э? Ошого кел, и. Эй, эз алалы да бир токтойтуш. Алло. Оо, кандай маке? Киевскийде кайы? Жок, мен бүгүн менде выходной бүгүн. Мен иштебейм. Шерине, куругуң бүтүп кайра кел. Линияң бүтүп. Кирейине эт бушуп калды, рахмат сага. Май, өтө. Жылы. 84-чү жылдан баштап, 90 жылга чейин жана гармошка автобусту биз айдадык да. Силер айдабай калдыңар. Ай, биз силер айдап калдык. Жок, силер троллейбус айдап калдыңар. Биз мына биз айдап мына заслуга. Ысып кетти окшойт. Айнек, жашырак бөлөңөр, айнек тачкыла. Ой, кудай, булар. Турчу өзүң. Булар секрет билбейт кайсы жаштар. Турчу ага, бунун өзүнүн секрети бар. Мына минтип ачат буну. Анан кийин кече келе атсам, эмеде гай турат деп отурай. Кыдыровтордун үйү билесизби? Келе отуруңуз. Отур бергиле, ушундай эле 5 мүнөт. Кетем кайтып. 5 мүнөткө келдиңизби? Ооба, кошумчамды берип коеюн. Ой, рахмат апа. Жетпейт го биякта апа. Пенсионныймын да мен. Пенсионный. 5 сом жетпейт да пенсионный. Ай, катыр кыста апа сиз да. Ким бер койдуңуз бухгалтерге? Алпай кала. Ошо энди гармошканы 5 жыл айдадык анан кийин жана жаңы автобустар өттү. Ай, биз да айдабадык бу гармошканы. Силер айдабай калдыңар анан. Жакшы өтөт атай шеринде. Мына кыралачы баары келди. Эми дагы бар. Кечки 9:00 кийин дагы келишет. Эми алар кичине кошумча кымбаттырак алып келет да. Кечки 9:00 кийин кымбаттап кетет го өзүңөр билесиңер го. Баары жакшы элеби? Баары жакшы, аз дагы плов кирет. Нормальный, бүгүн эз алабыз. Эртең до конца иштейбиз. Чайдан алып кылайы. Ала тоңуңар. Сиздер менен кийинки ширинде көрүшкөнчө Марат Мухаммед мен не жаңылык? Кыргызстандагы маанилүү жаңылыктарды бир гана не жаңылык долбоорунан көрө аласыздар. Кезектеги видео. Айзат, Айзат, Айзат. Мен айтайынчы кийинки репортажды. Макул. Дүйнө жүр. Өзүң силер айтыңызчы. Дүйнө жүзүнө белгилүү болгон футбол чебери Криштиану Роналду Кыргызстандагы бир сулуулук салонго арыз жазды. Эмне себептерден? Кийинки материалда көрөбүз. Биргеликте көрөлү. Криштиану, Криштиану, суроор, сиз эмнеге Кыргызстандагы бир парикмахерскийде сотко бердиңиз? Эми малтышкалар, мындай дейм, мен атактуу футболистмин, мен топ тебем, мындай топ теп ойнойм, анан мындай мен профессионалмын, мен жылдызмын да, анан кийин как это понимать, мен сүрөтүмө алып туруп тиги баннерге илип коюп турай. Ушундай чачыңарды алып беребиз, полубокс кылып. Нельзя так, болбойт мындай нерсе, ошон үчүн сотко бердим мен. Мен ушу Роналдуну такыр түшүнгөн жокмун. Мага чалсын, экөөбүз сүйлөшөбүз, акыры тил табышабыз го, түшүнбү? Эмен деп атам, кыздарым деген стажировать этип отушат. Мен ага вообще эле бесплатно кылып бермекмин, ошол чачын кыркыпчы. Такыр түшүнбөй койдум ошол кишиге. Джонни Депп мисалы, тиги ким эле Брэд Питт, даже Мирбек Атабеков унчукпай эле отурушат го эч нерсе дебей. Ушу Роналду эле тажатты бөйрөктөн шыйрак чыгарып, такыр түшүнбөй койдум. Мен бул нерсени жөн калтырбайм, мен деле арыз жазам.
Миллион. Обувь на любой случай жизни. Кыргыз эли улуттук аңга өтө маани берет эмеспи? Кыргызстанда Бишкек калабызда тойлордун биринде сыйлуу эжекебизге шыйрак тартылып калыптыр. Мына ушул шыйракты тарткан адамдарды азыркы учурда издөө жүрүүдө, арыз жазды, жыйынтыгы кандай болду? Бул изилдөөнү биргеликте видеодон байкап көрсөк болот. Вообще-то мага деле шыйрак тартып койчу. Мен деле арыз жазсам болобу анда? Болот. Жазам. Жазыңыз. Сизди ким жазбады атат? Ай, булар мен точно көрбөйлү? Ай, эже, коркуп ойлогонсуз, көргөн жок. Эмне болуп кетти эле? Ай, булардын бирөөсү менин устуканыма шыйрак салып салыптыр. Особый примета бар, айтсаңыз. А, так, калпакчан. Эй, ана мурутчан болчу, эй. Эми көрүп эле турбайсыз, баары калпакчан, ана мурутчан. Конкретно. А, тиги эме, колунда алма, анан маки бар болчу, эй, маки. Чөнтөгүндө алма анан макиси бар, алып чыккыла. Жок. Жок. И баса жана билегенде бир жиндеге окшош билечү да, мындай бир кызыкча, мындай движениялар, мындай тескерүүчү. Эй, тиги билеп атканда да жанагы кызыл өрүк деген ыр барго, ошондой ырдай берчү да. Ошол. Ошондой болчу. Номер 1. Кызыл өрүктөрдү да басар. Кызыл өрүк. Номер 2 уланткыла. Сүйіп қалдым мәселі көріп. Номер 3. Қызыл өріп. Қойшы маға көңілеліп. Қызыл өріп. Айке, ұшыл. Айгүл! Айгүл, айгүл! Сен не мені шырақ? Мен не шырақ? Мен мені жоқ. Мен мені жоқ. Мен шырақ басқа бір өсіңін. Ұшыл! Вообще, ақмақ келсің, я. Бұл несі, я? Мен десем өліп кетейін, е? Амине, мол, жақсылып түшінбеген тұр. Мол, бұл несі, я? Қаяқта жүреді, е? Айгүл, ай! Ай, бұл даже қошымшан да жана баягы жүйөсүнөн ажырашкан деле негизи жараштырбай коюш керек болчу да. Каякта жүрөт? Я. Эй, Айгүл! Эже, буга дагы биз следствие өткөзөбүз. Ушинтип келечи. 1-2 күндүн ичинде сизге обязательно кабар беребиз. Камалай эже, мындай. Бүтүм. Ооба, шыйрак салыш негизи. Болбойт. Туура эмес. Болбойт. Туура эмес. Отуруш керек. Аа, калгандарга бошсуңар. Жогу рахмат. Айзада, моо репортаждар анча деле кызыктуу эмес экен. Мындай шокирующий жаңылыктар барбы? Шок кылганбы? Шок кылган. Бар. Сенсация. Кыргызстанда күнүгө үйүнө ичип келген күйөөсү бүгүн ичпей келиптир. Бардыгы таң калууда. Мына ушул материалды кабарчыбыз Марат Мухаметтимин ысык жеринен интервью алып келген. Биргеликте баамдап байкап көрөлү. О, мына ушундай шокирующий жаңылыктар жетишпейт да бизге. Сизге чындыгында эле жетишпейт го дейм, Бектур мырза. Алло. Алло. Саламатсыңар, бул Каныкей экен? Ооба. Каныкей, эмне болду? Айтып бериңизчи. Ой, менин күйөөм деген күнүгө мас келчү дейго, күнүгө арак ичип келчү. Мына рекорд коймокта. Алдыда келаткан баарынан, анан бүгүн болсо суу келиптир бүгүн. Эмне болду? Мен түшүнбөй жатам, буга эмне болду? Такыр мен түшүнө албай атам буга. Бүттү мен, сүйлөй албайм, башкалардан сурагылайчы. Эй, атам негизи молодец да. Эң маанилүү күнү суу келиптир. Анткени бүгүн тайнем келмекти. Ой, үйгө кирсем үйдө скандал жок. Теги суу. А мен болсо скандалга көнүп калгам да. Ичсин, иче берсин, башымды оорутпай. Чатак болду. Ич десем ичпей койду. Даже мен иштере албай койдум. Элестет. Баса, жүр сен. Жүр. Мен кайдан билип турмун? Кайненем келип калат экенин. Мен муну билгенде таң аттай туруп ичмекмин. Көрсөтөм мен буларга азыр скандалды. Айтор, мага? Мага бул күйөөнүн кереги жок. Айткан мага апам. Гүлмиранын эле уулуна тийчи деп. Уксам болмок экен да ошондо. Жашабайм мен муну, мен жашабайм. Кереги жок бул мага. Ханке, чоң рахмат, биз сизди түшүндүк. Биз баары жакшы болот деген ойдобуз. Сиз менен не жаңылык долбоорунун корреспонденти Марат Мухаметтимин болду. Халык
қалыған ұшырда бай қатпастан келіп қалышы мүмкін. Бірок Тойбос сэндвичтеріменен сезіға қаршылық көрсеті алады. Сэндвич Тойбос. Ашқылықтың мүмкіншілігі жоқ. Кейінгі жаңылық менен не жаңылықтың корреспонденті Марат Мухаметтимин сіздерменен таныштырады. Сіздер ойлап тапқан насвай базардағы насвайлардан эмнесі менен айырмаланып тұрады. Рахмат, бұл заводты болса, Абдырайым досы көз аштық негізі. Бұл чоң өте чоң масштабтағы завод, мұндай негізі жоқ. Себеп дегенде атайын 3 фильтрден өтет, 3 этапты фильтрден өтет, әр бір тоғылығын қара өтет. Ал жақта болса, ошо фильтрлерді Москвадан алып келгенбіз негізі. Аябай сапатты соңында. Анан составына айта кетей тұрған болсам, атайын тоқторды бағып отырасыз. Пародистич. Анын бар сонун буйурса СНГ-нын деңгээлине жетчү качествону чыгарып атабыз. Биздин продукт сонун болот, буйурсачы. А келечекте да кандай таң калыштуу нерселерди кылганга даярсыздар? Келечекте бир 3 түрүн аз иштеп чыгып атабыз. Насвай, тонкий насвай, насвай с капсулой, анан клубтарга болсо, баягы кечки клуб, түнкү клубтарга, кальяндарга аралаштыра турган насвай ойлоп таап атабыз. Буйурса бар сонун болот. Биз брендке айланып баратабыз да. А сиздердин продукты каяктан тапсак болот? Тиркеме ачканбыз, Fed Store деген. Ошо жакта буйрутма алсаңыздар, доставка кылып берет. Айзада, кийинки репортажды мен точно айтылам. Айтыңыз. Антарктидада жашайт морж, а биздин коробкада жашайт. Ошол сел саяк дагы бир жаңы бизнес ачыптыр. Ошол кандай бизнес ачканын кийинки репортаждан көрөбүз. Өтө акылдуу сел саяк экен э. Ар бир программада. Кыйын болчу. Бизнес ачып. Сизе көз отурабыз берди. Айлыкты күтүп. Рахмат Айзада менен Бектур. Өзүбүз билгендей эле 60 каттуу сел саяк азыр кыргыз жарандарга жардам берип жатыптыр. Кандай жардам көрсөтүп жатканын өзүнөн сурап көрөлү. Саламатсызбы байке? Саламат Алтышка. Эй Алтышка, жакыныраак эле сүрөбөйсүңбү? А, жок, сиз азыр жаңы эрежени билбейсизби? Аралыкта дистанция 1 метр болуш керек. Эй, мен колпогумду жугам мына, колум таптаза. Бетиңиз кири турбайбы? Эй, бет жөнүндө эч ким эчсе деп айткан эмес. Главное, колду эй 20 секунд жуу деген да. Ошого жакын жүрөр Алтышка. А, түшүнүктүү. Эмне кылып жардам берип жатасыз? Алтышка, мен гумпа баш кыла атпаймынбы? Гумдун жанында туруп помощь кыла атам. Тамаша Алтышка, тамаша. Тата улан айткандай, мы все носим маски на грустных лицах. Ошентип, мен маска чыгарып аны адамдарга таратайын деп чечтим. А, адамдарга таратсаңыз бекер таратып атасыз да, э? А, жок, Алтышка, бир маска 10 сомдон да. А, бекер болуш керек да маскалар сиз таратып атсаңыз. Азы 10 сомдук маска чи бекер деп эсептелип калган да. Ошол маскаларды көрсөк болобу? Болот. Бол. Деген Савочка да маскалар бар да. Мощный экен. Мощный экен. А, түшүнүктүү. Дагы кандай маска бар? Чу-чу-чу-чу деген человек пауктун маскасы. Байке, бул жаңы жылдын маскалары эмеспи? Жок, бул жаңы коронавирусту пи-пи-у деп защита кылып коет да, бул человек пауктун детский маскалары да. Дагы кандай маскалар бар? Деген маскалар да, мындай мощный да. Мунун кандай жардамы тиет? Бул коронавирустан жардам беришсе дачы, маньяктардан жардам берет да бүү-бүү-бүү. Түшүнүктүү байке. Дагычы? Анан мондай временный маска да бар да. Бул өзүңүздүкү турбайбы, э? Жок, мен өзүм маскам да, мондай временный да бул. Эмне үчүн временный? Бул жамгыр жааганга чейин да, бул коробкадан жасалган. Жамгыр жааганда пыт-пыт болуп калат да. Маскалардан сырткары дагы антисептиктер керек да. Алтышка, сонун антисептиктер бар да, мондай сонун да. Гидровый антисептик, мондай пыс-пыс-пыс-пыс кылып турат. А негизи антисептикти ичсе болбойт да? Азыр кыргыздардын баары эле ушинтип дезинфекция кылып да? Карантинде отуруп алыппы? Ой, карантинде үйдө отуруп алып эле бастырып алышып. Эппа. Салам Алтышка. Ой. Алтышка, сенсиңби дагы? Эмне отуруйсуң эшикте? Эшикке чыкса болбойт. Менде причина бар. Не причина? Мен пробежка кылып атпаймын. Ушундай кебетең менен пробежкага чыктыңбы? Ну да. Уялсаң болобу? Ама эмне лысый элең? Лысый эмесмин, в тренде мына Алтышка азыр баардык звездалар ушинтип чачын алып калган, көбү ушинтүшөт. Кем шапкан кич? Маршруттун листин көрсөтчү мага? Менде бар маршруттун листи. Көрсөт, алып кел. Мына маршруттун листим бар. Мына маршруттун лист дейт. Туура жазбайсыңбы? Алтышка номер 1. Коробка Вегас. Коробка Вегас жашаган жериң ошол жерби? Ооба. Пункт назначения мусорка номер 1 де. Номер 1. Жиндисиң бе? Жиндисиң. Время выхода гана? Время выхода из дома. Жазбайсың, туура жазбайсың маршрутный листти. Мен 98-жылы чыккам анан.
Эй, сен мен карантин эрежелерин билесиң негизи? Үч эле причина менен эшикке чыкса болот. Бул мына аптекага, больницага, анан болду, продуктага эле чыкса болот. Мен аптекага чыккам, тетрациклин алган. Башты какта тетрациклин? Эмне башым ордотсун сен? Эй, тетрациклин алган чыккам. Үйдө отуруп турсаңар болот ушундай убакта. Не өзүнчө баарыңар эле маска чыгарып ондай спекулянт болуп эле бүтүп баарыңар, я. Жардам берип күчтү, үйдө отуруп койсоңор, эртерээк чыкмакпысыңбы карантинден бүтүп барыбызчы. Все, давай, бас. Үйдө отур, тур. Мен үйгө бармак. Аме, сен үйүм жок эмес беле, унутуп калыптырмын. Жүр, бас. Менин үйүм барып чыгасың. Сенин үйү? Ооба, менин үйүм барып чыгасың. Жүр. Сенин арасы. Ооба, менин үйүм барып чыгасың дейм. Точно. Точно. Жүрбөйсүң, бас. Мен муну ийлеп кирбедим. Келчи, кучакта кой. Жүз, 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 болду, отделение, жүз. Отделение бармай менен. Эй, мен отделение жашап атам азыр. Жүр, бас, бас отделение. Бас, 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 башты ортпай. Точно. Эң аянда кыргыз элине кайрылып кетким келет. Урматтуу кыргыз эли, кичине болсо дагы үйдө отуруп чыдап туралчы. Бахадыр Өзбеков, эмне жаңылык? Эй, бул мен алдап көрүптүм. Берген, эй! Жуманын эң кызыктуу жаңылыктары менен тааныштырып кеткен Айзада Жамгырчиева жана Усенов Бектор Усенович. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Жакшы жаңылыктар жаман жаңылыктан көп. Жалган айтсам билип калсаң анда мени сөк. Өтөрмөлөп жазган канал болсоң сууга чөк. Көрүүчүнүн каргышына калып көз жашыңды төк. Майы кызматкериби же парламент жериби, же болбосо үйдө калган жумушсуз бул шериги. Көрсөтпөйм алар жөнүндө калктын баарын зеригип. Биз үчүн бардыгы бир, ул кыздар элин бир. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын. Не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык, не жаңылык. Жаңылыктардын жаманын кулагыңа чыкпасын, жаман жаңылыктар сага жолукпастан уктасын.